Batırsın mı? Балдар өлкө келечеги президент Задыр Жапаров аларга кам көрүү, бүтүндөй Кыргызстандын ийгиликтүү келечегинин пайдуалын түптөө экендигин белгилеп келет. Балдардын сак саламат жетилип, руханий жактан өнүгүүсү, сапаттуу билим алуусу үчүн шарт түзүү колго алынган. Зура Ажибековага экинчи жолу эне болуу бактысы буйруп, эгиз кызды болду. Ымыркайларга чоң ата, чоң апасы, Адели жана Адеми ысымдарын ыйгарышкан. Азыр мамлекетте балдарга биринчи көңүл бурулуп жатпайбы? Мен өзүм мамлекет кызматкер болгондон кийин акыркы бир жылдан бери өзгөрүүлөрдү байкалып жатат. Эң биринчиден балдарым биринчисин садик алганда эле очередке койгонбуз 5 айында 2020 жыл төрөлгөн. Андан кийин өзүнүн очереди менен эле документтери чогултуп коюп эле электрондук очередь жеткен үчүн кыйналбай эле госсадикке бердик. Буларды да буюрса азыр бир 2 айдан кийин бир аз жакшы болуп калса очередке коюп садикке камдап баштайбыз. Эне жана балага шарт түзүү үчүн жыл сайын төрөтүүлөрү кезек кезеги менен капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Эмерек тиешелүү жабдууларын жаңыртуу, жетишпегенин камсыздоого дагы өзгөчө көңүл бурулууда. Эффективдүү перинатальный уход боюнча биз деген скучность болбош керек, көп бир палатада определенное количество аялдар жатыш керек. Ошол себептен биз ошол требованияларга аракет кылып атабыз. Жыл сайын биз роддомдорду очередь менен жабабыз. Ошол жылылык, суу маселесин чечип алсын деп жай мезгилинде. Эне жана баланы коргоо саламаттык сактоо тармагынын артыкчылыктуу багыты. Акыркы жылдары республикада демографиялык процесстер калктын санынын өсүшүнүн жогорку темпи менен мүнөздөлөт. 2022 жылдын башына карата 7 жашка чейинки 1 миллион 118 миң, 7-14 жашка чейинки 1 миллион 74 миң, 15-17 жашка чейинки 320 миң бала бар экени белгилүү болгон. Алардын 67% айыл жергесинде жашайт. 2021 жылы 158 миңден ашык бала төрөлгөн. Алардын ичинен 81 миңи эркек балдар жана 77 миңи кыздар. Апам тоонун кызы болгон. Каныкей Кайыпова Кыргызстандын 4-чү миллионунчу жараны. Ал 1985 жылы 27 майда Карасуу районунда төрөлгөн. Азыр 37 жашта. Бул убакыт аралыгында өлкөдө бир топ өзгөрүүлөр орун алгандыгын белгилейт. Өчүртте турган аялдар кыйла конфликт болгон экен. Биз өчүртте турган болчук. Анда уже элдер даярданышкан экен, ошонча болот депчи. Апам аны билбей эле келип төрөп, анан баягы торжестволор башталыпты, газетке тартып. Эч нерсени түшүнгөн эмес экен. Кызым жакшы болсо болду деп эле баягы коркуп эле тиктеп эмизгенде анча берчү эмес экен. Өтө кыйналып баккам деп айтат апам. Каныкей Кайыпова өзү сыяктуу 7 миллионунчу жаран кыргызстандык болуп төрөлгөнүнө сыймыктанарына ишенет. Анан дагы 7 санына. Эзелтен кыргыз эли өзгөчө маани берет. 7нин бири кыдыр, 7 өлчөп 1 кестейт элибизде. Каарман 7 миллионунчу жарандын төрөлүшү жаркын келечектин белгиси деген үмүттө. Бактыгүл Султанбек кызы Алмаз Нурман Биятов, Ала Тоо 24.